Бай кедей баарың уккула, баладан ырым баштайын. Кор болуп жатса жаш балдар, көп ишимди ыйнап таштайын. Агаймын атаң энеге, айтарга сөзүм даптайын. Балам деп жашап келебиз, тапкандын баарын беребиз. Баарына шүгүр кылбастан, балекет басып кээ бирлер баалабайбыз неге биз? Балага бирөө зар заман, бирөөгө бала кор заман. Билимдүүнү тоготпос, биринен бири зор заман. Бирөөсү байлык дүйнөнү жактап жаткан замана, акчануунун аябай мактап жаткан замана. Байлык үчүн балекет баштап жаткан замана, байлыгын эмес, баласын көчөгө төрөп көр болгур, койчу таштап жаткан заманы. Эки бала жетет деп кыйналарын элестеп, өз балаңдың алдырба, колуң булгап кан менен аборт кылып салдырба. Кылынган ишке кеч болуп кайгырып азап чекпегин, кудайдан ашып өзүңчө ырыскысын кантем деп кудай болуп кетпегин. Жараткан ар бир жандыктын азыгын кошо жараткан, ырыскысын терип жейт ар адам ар кай тараптан. Акылың болсоң эстегин, уяга конгон чымчыкта жанында тамак жок уктайт. Эртеңин кудай берет деп шүгүр деп көңүл тогуктайт. Жашоодо кээ бир эркектер эркек эмес, тентектер. Кыз төрөйсүң катын деп, жашоого жок акың деп ажырашып тындыңар караңгылык доордо. Кыздарды көмгөн тирүүлөй, силер да ошондой кылдыңар. Чындыкка карап олтуруп кантип көзүң жаштабайт? Канынан бүткөн баласын койчуң айбандан кантип таштабайт? Момун үчүн кыз багуу хадис айтам, караңар. Кызың болсоң өкүнбөй, бекем болсун араңар. Кыз да болсоң ошолор эң мээримдүү балаңар. Аял тапты баарыңды, аял менен жетилдик. Кызды жакшы баккыда, алар жаннатыңа кепилдик. Көрсө биз адам көпчүлүк көп кеткен окшойбуз. Баланы коюп шылтоолоп, байлыкты сүйүп топтойбуз. Өзүңдү бир заматта өзгөлөрдү соттойбуз. Баладан күндөн алыстап башка жака каттадык. Үмүт арткан энелер үйүбүздө жатпадык. Той топурду шылтоолоп, түндөсүң үйдө болбодук. Чайхана, кафе, базарга кошулуштуң ойлодук. Баланы таштап банкетти отуруштуң ойлодук. Курортмо курорт сейилдеп чет өлкөдөн ойнодук. Келсе даң үйгө үмүт жок, тарбия менен үмүт жок. Телефонду койбодук. Кошуна колоң дос менен ушакташкан ата эне, баланы коюп пульт менен кучакташкан ата эне. Балам жаш деп ойлобо, бул өмүр өтөт бат эле. Балага мээрим бербесең, балекет эртең башталат, бул да чоң бир маселе. Камокторго камалып арагын ичкен дагы бар, арамдын ичкен ата эне. Анда бир кулак саадыңар, чайпалып турган мастыгың, деңгээли төмөн пастыгың. Уул кызың кейип тиктеген, сен ичкен ошол аракты короңдо турган байланып итке бир алдаң ичпеген. Айбандаң аны кылбаса, ата эне мени тыңдаса, тыйыш керек кулкумду ичип жеккен жаш балдара, эртеге жок кылбасын журтумду. Жумуштан чарчап аталар жумушуп көзүн жатышат. Тарбия бербей балдарга, телефон тытып жатканга, Жүрөгүм күйүп ачышат. Азгырык ушул интернет. Уруш кино көп көрдүк, бой без правил, боксту баарын көздөн өткөрдүк. Апалар андан калабы таштап салып баланы? Түрк туугандар киносун түбү менен түгөттүк. Үйүлүп төшөк жыйналбайт, үйдүн баарын жүдөттүк. Соска соргон балаңды сотка менен алдадык. Өзөгүн өртөп балаңдын, аңы койчуң, өрнөктүү болоң албады. Таяктын эки жагы бар, жакшылар көп, бирок жамандары дагы бар. Антсе да сабак болсунчу, кун коюп кулак салыңар. Бизди көргөн балдардан баарыңа баян кылайын. Башканы коюп, анда бир балдар жака жылайын. Азыр кандай балабыз, айтайынбы, караңыз. Бизден алып үлгүнү, бирдей экен арабыз. Менменсинип мектепте агай эжей сыйлабайт. Барат, келет, жеп ичет, жаткан жерин жыйнабайт. Билгени жалгыз телефон, бир ишке белин кыйнабайт. Кымбатын кийип кийимдин, байлыкка баштан мас болду. Жамандап сүйлөп жардыны, жаш кезинен кас болду. Билектерин өстүрүп, билими бирок пас болду. Улуугаң урмат кыла албайт, үлүлдөй эптеп жыла албайт. Сөз берип туруп иш баштап, соңуна чейин тура албайт. Агай эжей мындай кой, ата энеге тил албайт. Кыскарып кетти кийими, кыйшайып кетти билими. Жолуктурдум душмандай агасы менен инине. Балдарың болсо сойчудай, кыздарың болсо сойкудай. Суранам жаман жаштардан, ала тоолуу кыргызды сактай көр биздин ойгудай. Жашабай жатып жаштарың, жаман илдетти баштадың. Кимге жаксын кыйшайып чегип ичип жатканың? Кимге жаксын жыртыкшым кыйшаңдап жолдо басканың? Көргөн, билген, укканын бул акын баарын ыр кылган. Чычалаба кийгендер жыртыкшымга кошулуп, мен кошо жыртылган. Ушундай уят нерселер, айла жок, аттың кайгырам, чыгып жатат журтумдан. Эми кейгенди токтотуп, кеп кеңешке келейин. Арман айтпай, анда бир акыл пикир берейин. 6 жашар балаңды аалым болсун десеңер, атак даңкы бүт элге маалым болсун десеңер, азыртадан аалымга мамилеңди кылгандай, адеп менен жүргүлөң, аалым менен тургандай. Арамдан тамак бербейли алардын такыр алдына, адепсиз болуп келбейли. Оюнчугун жоготуп ыйлап атса балаңар, урушпастан боор ачып, мээрим менен караңар. Анын ушул кайгысы чоң кишинин жакынын жоготконго барабар. Бир жылыңдың ойлосоң, эгинек эмгек көп жаса, убактында дары бер, сугарып кара таптаза. Жаман чөп чыкса жанына, жулуп сал аны жакпаса. 10 жылыңдың ойлосоң, бак отургуз, тек турба. Сабырдуу бол, бир жылда мөмө бербеди деп турба. 100 жылыңдың ойлосоң, жакшына кылып балаңды, көзүңдүн агы караңды тарбиялап таптагын. Көзүнчөң анын ата энең адашкан жолго баспагын. Каратып туруп уул кызың апасын уруп чаппагын. Күйөөңдү сыйлаң, аялдар, силер да күйдүрүп бекер жатпагын. Бош турган эгин талаага баланын баарын окшогон. Эмненин эксе дыйкандар, ошонун оруп топтогон. Жазындан эккен эгинди күзүндө жыйнап аласың. Ошондой ойлоп ата эне койчу караш керек баласын. Ата энеде баланын акысы бар, уккула. Баарын бирден санайын, акылга бекем туткула. Биринчиси, балаңдын жакшыңысын тандагын, адалдан берип тамагын, жеп ичкенин камдагын. Экинчиси, балаңдын жан дүйнөсүн гүлдөткүн, жаратканды таанытып, курандыдан үйрөткүн. Эки алып келсе мектептен, эки кулак чойбогун. Кантсе балам беш алат, мына шунун ойлогун. Үчүнчүсү, бой жетсе балаңды бактың үйлөгүн. Аялың саган аманат, алдаба деп сүйлөгүн. Адашпогуң алдыда Алла берген жол дегин. Балдарыңа ар дайым татыктуу ата бол дегин. Кызың дагы бой жетсе. Келсе, кыйналбасын көңүлү, жакшы жерге узатып, укмуш өтсүн өмүрү. Уулуңа берсең тарбия, тегиңди сактап жатканың, кызыңа берсең тарбияң, элиңди сактап жатканың. Ата эненин баарысы айтканымдын ойлосун, жуурткадан кыр издеп, жамандыкка жойбосун. Бой жеткенде бул балдар эл караган жүзүбүз жер каратып койбосун.